Замзам сууну тили чыкпай жаткан балага берсек болобу? Болот. Хадистерде «Мау замзам лима шуриба лаху». Саид Багдаш бул хадистин жарамдуу экендигин, далилге жараганын бүт энциклопедия китеп жазган. Ооба, шыпа Куранды окуп, дем салып, иншалла, аракет кылыңыз. Аллахым дартка даба кылсын. Ассалому алейкум, устаз, ден соолугуңуз жакшыбы? Бир тууган инимдин баласы сүйлөй элек, 4 жашка чыгат жакында дейт. Дубаларын айта кетиңизчи дейт. Аалымдар айтат, медиктерге алып барыш керек, логопед жана башканан. Өзгөчө колуну жакшынакай жууп, таза алып, тилдин үстүнө коюп, «Роббишрахли садри ва яссир ли амри вахлул уқдатан мин лисани». Муса пайгамбар айткандай, баягы Куранда келет, тилимдеги түйүндөрдү жазгын, ушу сүйлөй турган болоюн деп. Ошону эми аалымдар, тажрыйба бул, аалымдар ошондой кылып, дубанын таасири чоң, тилине коюп айтса болот. Кудай менен баягы ажап эмес, кыйын эмес, дартка даба кылып берип калса деп келет. Анан замзамга дем салдырып ичириш керек, иншалла.